Мына ушул тажиктер ана шеттен бизди кысып жатат экен. Мына бир айдан бери бизге суу жок. Самаркандек айылынан мен Саяга барып отур. мына тартып жөнөтөм деди, мен түшүп атам мына. Кимиңде немеңер болсо, мага баргыла. Мен Ишиңер героймун болсо. Самаркандекин. Жооп берем. Полный Самаркандеки. Мен Айтсаң, бизге суу керек. Бизге суу Ошо кыз мынакей уже көйлөп атат, уже сууду берет да кел. Самаркандикчилер дагы келди, келип карап отураттар, бизге суу керек деп. Барып көрүп турула, бир айдан бери бизге суу керек дейт ошол. Мынакей. Самаркандекин герой. Самаркандекин жооп берем. Мынакей, азыр мына Талайбек менин классташым болот өзү негизичи. Азыр бул жерде эме болуптур да, буларга суу керек экен. Азыр мына бизди турбагыла, кеткиле деп атат. Бул жерден сөзсүз түрдө суу алат экендир булар. Мына уже сууду берип атат азыр. Хозяин. Мына машинадагылар дагы турат, мына ичинде шапке менен келгендер, булар ошол зам акимдин адамдары мынакей. Мына ушул машинанын ичинде отуруп бизди тартып атат камерага. Мынадай тажикка барат да, муну тажикка барышын билип туруп, көлө десе көлө, эл эмне десе ошону кылабыз деп айтыңыздар да. Биздин кыргыз ана ошондой. Эми айтың, ким приказ берди? Yok, koyamıyor. Oyun. Азыр келет, азыр шашпай туруп. Мына ушу кишилер көлө атыптыр мынакей. Мынакей мынантип көйлөп коюптур, тажиктерге эме беребиз деп, суу беребиз деп. Лопатка ала келиппиз, ана лопатка алып кет, толтуруп таштайбыз. Мынакей. Ушу кишилер экен.